Ассалому алейкум, кандайсыңар, достор? Бүгүн сиздер менен Wildberries компаниясы тууралуу ойлор менен, иштер менен бөлүшөйүн деп чечтим. Негизи эле ушу Wildberriesте канча акча табышат, эмне болуп иштешет, жеке эле мен өзүм эмне болуп иштейм, ошол тууралуу маалыматтар менен бөлүшөйүн деп чечтим. Биринчиден, Wildberriesте мен сборщик болуп иштейм, товарларды чогултам. Жумуш өтө эле оор эмес, кыйын эмес дегендей. Экинчиден, азыр 5-декабрда тартып жатам. 5-январга чейин бир ай ичинде канча акча тапса болот. Анан ортодон күндөгү видеолорду киргизип турам, бир күндө канча таптым. Бир сыйра карап коелу приложенияны. Финансы, трафикатор, мына ушундай кылып тартып киргизип турам. Мисалы үчүн, мына бир күндүкү, 3-числодо иштегеним 8900 болуптур, почти 9000 деп коелу. Бирок ошонун штрафтарды алып отуруп, калганы бир где-то 7000, 6000дей эле калган болуш керек да, адашпасам. Эми бүгүн жумушка чыккан жокмун, болбосо чыкпасам дагы разделение ответственность ПШК деп штрафтар келди. Мунун ичине карасаңыздар, беш товарга бөлүнүптүр да. Ушундай, кыскасы, бир ай чогуу болобуз биз менен, бир айда канча акча тапса болот. Анан суроолор болсо, жазып турсаңыздар, кийинки видеолордо анан киргизип жооп берип турам.